Саламатсыздарбы, урматтуу окурмандар. 31 август эгемендүүлүктүн 30 жылдык майрамына карата эгемендүүлүк улуу майрам аттуу кыскача баяндамага көңүлүңүздөрдү бурсам. 1991 жылы 31 август Кыргыз ССРинин Жогорку Кеңешинин кезексиз сессиясы Кыргыз Республикасынын мамлекеттик көз карандылыгы жөнүндө декларация кабыл алынып, Кыргыз Республикасы пайда болгон. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети, улуттук гвардиясы, ички иштер аскерлери жана ондогон мамлекеттик мекемелери пайда болгон. Кыргызстаныбыз көз карандылыкты алгандан кийин баардыгын кайрадан баштоого туура келди. Эгемендүүлүктү алгандан кийин элеттик эл жердин өз кожоюндарына айланып, өз жашоолорун улантып келишүүдө. Эгемендүү мамлекеттин атрибуттарына токтоло кетсем, 1992 жылы 3 мартта Кыргыз Республикасынын желеги кабыл алынган. 1992 жылы Кыргыз Республикасынын мамлекеттик гимни 18 декабрда кабыл алынган. 1994 жылы Кыргыз Республикасынын герби кабыл алынган. Жана ошондой эле 93 жылы 5 майда Жогорку Кеңештин сессиясында алгачкы конституция кабыл алынган. Ошону менен бирге эле билим берүү тармагында да чоң жетишкендикке ээ болдук. Айта кетсек, мектептердин ордуна гимназиялар, лицейлер ачылып, жана жеке менчик орто билим берүү тармагы да пайда болду. Андыктан эгемендүүлүк дегенде кандайдыр бир жүрөгүбүздө жылуулук сезим